Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 7-июль 2020-жыл, Жалал Абад областы, Нокен районуна караштуу Ак Бата Бүргөндү мал базарындабыз, достор. Бүгүнкү малга болгон бааларды сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазып кетсеңиздер болот. Сиздерге дагы бир маалымат катары айтып кетели: кийинки базарды воскресенье күнкүгө, жекшемби күнкүгө коюлат экен. Учурда талапка байланыштуу мына ушундай талаптар болуп жатат экен. Сиздерге маалымат катары айтып кетип атабыз. Четинен сиздерге саан уйлардан баштап көрсөтө турган болсок, уйду канча деп атасыздар? 80 000. Канчанчы баласы бул? Үчүнчү музабыз экен, эркек экен. Баасын 80 000, кеми бар деп турат. Сүт канча берип атат? 4-5 литр сүт берет экен. Кайсыл жердики уй? Базар Коргондон келдиби? Баа болдубу, болбодубу? Канчага чыкты? Канча? 68ге бербедиңер э? 68 000ге берилбептир ушул уй. Ушул уйду алган окшойт. Жок, сатылат экен. Канча деп атасыңар? 70 000 сом. 70 000. Канчанчы баласы бул? Экинчиси. Экинчи музоос экен. Баасын 70 000, кеми бар деп турат. Сүтү 6-7 литр сүт берет деп айтып жатат. Желиндери дагы жакшы, жумшак жумшак, жоош уй деп айтылып жатат. Өзгөчө өң түстөгү ушул кызыл уйду сурап көрөйлүчү, жакшылап маалымат алайлы. Ассаламу алейкум. Бул породасы кандай экен? Российский. Россиядан келген. Бул канчанчы баласы? Экинчи баласы. Ургачы экен, эркек экен э? Канча деп атасыз баасын? Канча? 150 000. Айтылыш баасы 150 000 болуп атат экен. Базарда баа болду, болбоду? Канчага чыкты? Канчага бербедиңиздер? 120га бербедиңиздер. Сүт кандай экен? Сүт канча берип атат? Сүтүн саап көрбөптүр, канча бергенин агаларыбыз билбейм деп айтып жатат. Жаңы ачма жакшы кунажындардан сурап көрөйлүчү. Ассаламу алейкум. Буну канча деп атасыз, аға? 60 деп. 60 деп атасыз. Биринчи баласы окшойт а бул? Биринчи, жаңы туулган музабыз экен мына. Эркек окшойт а? Ургач экен. Баа болду, болбоду? Болуп экен. Канча бербедиң? 55 deyapti. 40 deyapti. Эң бийиги 55 000ге чыгыптыр да. Эң бийиги мен кара шу. Канча литр сүт берип атат? Саап көрдүңүзбү? Саап көргөнмүн. Жалал Абадта агам алып келип саады үйдө келинден. Канча берет экен эми? 3 литр сагып алды бир сакканда. Бир сааганда 3 литрден берет, э? 2-3 марта саады шамда алып келгенмин. Бир сааганда 6 литр общий, 6 литр ашырганда жакшы. 3 литр. Эртели кеч сааган болсо 6 литрден сүт берет экен. Ал 6 литр, может көпөйөт. Жакшы. Жаңы ачма. Жаш кунажын. Мындай жакшы жайдары уйлардан бар экен, жакшы көрүнүштөрү жакшы экен. Агабыздын жанына өтүп сүйлөшүп сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Ага, буларды каяктан алып келдиңиз окшош уйларды? Шамалсайдан. Канча деп атасыз буну? 90. 90 деп атасыз. Канчанчы баласы бул? Я, төртүнчү бала. Төртүнчү баласы. 83 000ге чыкты, бербедиңиз. Сүтү кандай экен, канчадан берип атат? Сүтү бир 10 метр артык сүтү бар эле да, азыр мына 10 күн артык туугандай. Саалган жок, жайлоодон алып келдим. Азыр саал эле экен, мурун 10 литрден ашык сүт берет деп атат. Бунусу ушунун баласы окшойт, а? Буну канча деп атасыз? Муну 75. 75 000. Бунун баласы жокпу? Тууат бир ай, бир жарым ай. Бооз экен, а? Бооз экен, бир айга жакындап калыптыр, туйт дейт. 73 000 кеми бар деп турат экен буну. 773? 04 04 47. 04 04 47. Шамал Сайдан дедиңиз, а? Шамалсайдан келген экен. Уйлар жакшы уйлар экен, достор. Сиздерге жаккан болсо, мен ушул уйду сиздерге айтар элем, ээликке алсаңыздар жакшы. Номерин дагы атайын алып койдум жакшы уйлардыкын, андыктан чалып алыңыздар. Мына ушундай жаш кунажындар бар экен, буну да сурап көрөлүчү. Ассалам алейкум, аба, канча деп атасыз буну? 30 деп атам. 30 000 э? Туй элек э? Жок. Жаңы ачмалар, туй элек экен. Баа болду, болбоду базарда? 27,5 берип атат. 27,5 берип атат. Бербедиңиз, 27,5га берип ушуну. 67 000ден нары бүтөбү деп ушул уйду көрүп атышат. Насыян бир мына эки басып койду, үч басып коюптур. Эки үч басып коюптур да. Канча деп атасыз мунун баасын? 72 бербейм дейт, 65тин нарак берегенде болобу деп атат. 65ке нарак бергенде сурап атасыз. Мен ага ишенбесеңиз, мен ушу баланын экөөнүн тең тааныйм, мына көрдүңүзбү? Айтылыш баасы 80 000 деп айтып жатат. Желиндери дагы жакшы чоң экен, музоосу жаңы туулган ургач экен. Азыр 65 000дин тегерегинде бүтөбү деп лабаларыбыз баа кылып сүйлөшүп көрүп атышат. Жаш кичинекей торпоктордон көрөлүчү, 1 жашар боло элек экен, эркек торпоктор экен. Булар канча деп атасыз? 25тен. Канчага баа кылып атасыз, канчадан сурап атасыз буну, канчага сурап атасыз? 21ге, 21 000ге сурап атат. Эркек торпоктор экен, баа кылып атышат азыр. Субайлардан көрөлүчү, субайлардан. Ассалам алейкум, алдыңызбы буну? Канча болду? 28 000 болуп тур ушул, 1,5 жашар болгон субай. Ала субайды сурап көрөлүчү, өзүнчө бир башкача парада окшойт. Ассалам алейкум, канчадан атасыз? 35 бар. 35. Порода кандай экен бул? Башкача окшойт, а башка жактан келгенби же өзүңүздөн эле? Өзүңүздөн эле. Баа болду, болбоду? 31ге бербедиңиз, 31 000ге берилбептир. 2 жашар болуп калган. Буканы алган окшойт, сурайлычы. Буканы алдыңызбы? Канча болду? 47 000, 1,5 жашар. Кайсы каналды? Кабар 24, Алам Кабар эки каналдан көрөсүздөр. Болду. Канча деп атасыз ушуларды? Бозу 36 500 болду. Экөө 30 000ден болду. 30 000ден наркы экөө, мына 36 500. Алыныптыр булар, э? Алынган субайлар. Сатылат. Сатасызбы кайра? Айтыңыз анда номериңизди. 773 менен. 773 82 84 55. 82 84 55. Өзүңүздөр да уктуңуздар, эгер жаккан болсо пайдасын бересиздер, аласыздар. Корпога. Жакшы субайлар экен. 1 жашар, 1,5 жашар болгон субайлар. 1 жашар букалардан көрө турган болсок, сатылган окшойт. Азыр акчалар саналып жатат. Экинчисин дагы баа кылып атышабы, көрөбүз. Кайсы сатылдыбы же эми баа болуп атабы? Канча кетти ушул? 30 000ге. 1 жашары 30 000ге кетиптир. Эркек бука. Жок, бул ургачы экен, субай экен, достор, кечиресиздер. Азыр мына ушул буканы баа кылып атат, 1 жашар. Буну 29 000ге баа кылып атат экен, бербей атат дейт. Окшош субайларды кармап турат. Кагаз буну канчада атасыз буларды? Ассалам алейкум. 30дан, 30дан. 30 000ден. Айтылыш баалары 30 000ден экен. Баа болду, болбодубу? Канчадан бербедиңиз? 27,5, 28,5. 27,5 бунусу, 28,5 бунусу болгон экен, бербептир базарга. Ушундай баалар болуптур. 1,5, 2 жашар болуп калган субайлар. Не алып атасыңарбы же саттыңарбы? Кошуналар мына субайды алыптыр да. 40 000ден ба? 1 жашар боло элек булар, а? 1 жашар боло элек экен буларды. 40 000ден кеми бар деп турат. Баа болду, болбоду? Канчадан бербедиңиз? Ар кылда. 39га бердим. Потолок 39га чыкты, бербедиңиз, э? Чоң кичинери аралаш экен бул жерде. Мындай 1 жашар бол элек эркек торпоктор канчадан деп атасыз буларды? 30дан. 30 миңден кеми бар деп турат экен буларды. Жана 35тен болсо бересиз. 1 жашар болгон букалар экен. Кырлагын тартыңызчы, тартыңыз. Ишабайдын букалары. Ошо жигит сатабы? Букалар көргүлө. Мына ушул букаларды 1 жашар болуп калыптыр. Бул жерде 1,5 жашар, 2 жашар бол элек букалар экен. 40 миңден 45 миңге чейин болуп турушулар. Ошол чоңдору 50 миңден болуптур. Мындай жаш торпокторду дагы 35 миң кеми бар деп турат. Мындай жаш субайларды көрө турган болсок, кунажындар беркинсин 50 миң кеми бар деп турат, аркынсын 55 миң кеми бар дейт. Бирден тууган экен ушулар. Кунажындарды канчада атасың? 60, 50, 40. 60, 50 миң, 40 миң. Канчаны тууган булар? Алты бирден тууган. Найко бирден, а? Алтын тууган. Наркынысы чекедеги алтыны тууган экен. Итине жараша акча экен мына ушундай. 60 миң, 50 миң, 40 миң. Мына чекедеги алтыны тууган экен. Жаш кунажындарды көрөлү. Ассаламу алейкум. Канчада атасыз буларды? 45. 45. Бунусунчу? Эки тең эле 45 миңден. Баа болду болбоду? 40 миңден болду. 40 миңден бербедиңиз, а? 40 миңден баа болгон экен, берип элеп турушулар. Жаш жаңы ачма субайлар, кунажындар. Мына достор, сиздер бүгүнкү Ак Бата базарындагы мал жандыктарга болгон бааларды тең көрдүк, бөлүшүп. Кийинки чыгарылыштарда кой жандыктарды чогуу көрөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар.